Мына, чымыны да учуп жүрөт. Эми бул кандай көрүнүш? Э, кафе пока өзүнүн эме нормаларын алып келмейинче ачпагыла бүгүн. Газондор жазалып, могу тегерек чети тазаланып калып, жакшыбы? Туурабы? Иш сонун болуп атат, жакшы. Бул жер жакшы болгондон кийин башка жер да жакшы болуш керекпи? Бир гана Ош базары эмес же базарлар эмес, азыр шаар боюнча биз тартипке алып келип атабыз. Биз Бишкек шаарында Орто Сай жана башка базарлардын баарын, ошонун ичинде Ош базарды дагы иретке келтирип аткан иш чаралар. Саламатсызбы! Тазаланган өзүңөргө жагып атабы? Жумуш издейсиз деп атасың. 1400 орун бар бизде. Азыр мына эл өтүп атат, аларга жагып атат, а кандай кылат? Бер, Кыялдын үстүндөгү лоток. Мыйзамсыз соодага жол берилбейт. Мына могу эже, мен таанып калдым, видеодон көрүп атам. Мэрге дейт, мен туугандарым да бар дейт арасында. Могу соода кылып аткандар 1000 сомдон дейт. Мындай клевета кылып же жөн эмени айтышса болбойт да. Ким иштетип атат сени? Ким иштетип атат сени? Жок, бирөө иштетип атат да, сатып атасың да. Окуйсуңбу? Ата энеси ким? Эмнеге буяка иштетип? Мону токтоткула азыр, мага выясните срочно. Иштебеде эс алыш керексиң, каникул болуп атат. Объекттер эмнеге албай атасыңар? Заезд, выезддер карагансыңар да, бияка пожарный киреби? Кийинки жумада уже биз пожарный келет. Пожарныйды кирип чыкканда болуш керек, башынан аягына чейин. Бул кандай жооп бербесе, эмнеге бул иштеп атат? Последнее китайское предупреждение. Давай бүгүн предписание берип, могу бүт эмелердин баарын оңдоп түзсөгүлө, кантип иши кетип чыгат бияка? Орду бар да, баарын кетирип атсак, акыркы сүйлөштүкпү, урушпайсызбы? Атайын күндөрдү белгилеп койдук, шарт түзүп бердик силерге, бири бирибизди угуп, түшүнүп, билишелик, э.